Андан кийинки маселебиз: фи фазлил мар'ати таиати ли завжиха ва шиддати азабил асия. Бул деген аялга итаат кылып моюн сунган аялдын пазилети, күйөөсүнө моюн сунган аялдын пазилети, айкөлдүгү, анын ашыкчалыгы, ошондой эле күйөөсүнө моюн сунбаган, күйөөсүн тоготпогон аялдын азабы кандай болот, ошонун катуулугу кандай болот деген мааниде. ينبغي للمرأة الخائفة من الله تعالى أن تجتهد لطاعة الله وطاعة زوجها وتطلب رضاه جهدها فهو جنتها ونارها. Кудайдан корккон аял киши Аллах Таалага итаат кылууга жана күйөөсүнө итаат кылып, күйөөсүнүн ыраазылыгын табууга болгон күчүн жумшасын. Бул күйөөсү анын бейиши же тозогу дейт. Урматтуу бир тууганым, адамдар жумуштагы кожоюндун же кошунасынын же бир ошого окшогон бирөөлөр же ойношунун көңүлүн алгысы келип, ошого жасанышат, сулууланышат. Адамдар кээде көчөдөгүлөр тааныбаган бирөөлөрдүн деле көңүлүн алгысы келип, ошого сулууланат, жасанат, ошого жылуу сүйлөйт, ошого жылмайып карайт. Ал эмес, троллейбус айдаган, маршрутка айдаган кишилерге дагы жакшы сүйлөйт, магазинчиге жакшы сүйлөйт. Бирок үйүнө келгенде күйөөсүнө мантычытанган халаты менен, бети башын жуубастан, кээде тишин жуубастан же болбосо акырайып карап, ага жасанбастан мамиле кыла бергени бар. Биздин никебиз бар, биз үй бүлөбүз, бизге боло берет деген туура эмес түшүнүк. Ошол орустардан, капырлардан бизге келип калган маселе. Аларда жасануу көчөгө чыкканда, бизде үйдө ошол күйөөсүнө жасануу, урматтуу бир тууган, милдет болуп эсептелет. Демек, бейишке баргысы келген аял, Кудайдан корккон аял, дүнүйө акырет үй бүлөсү бактылуу болгусу, үй бүлөсүнө кут алып келгиси келген аял, Кудайдын ыраазылыгын тапкысы келген аял, күйөөнүн ыраазылыгын тапкысы келген аял колдон келген аракеттерин ушул нерсеге жумшаш керек. Мына ушундай болгон биздин апаларыбыз, энелерибиз. Ал эмес, Курманжандын мисалында, башкалардын мисалында ошол күйөөнүн ыраазылыгын табуу аракети болгон үчүн булар эки дүйнө бактылуулукка жетишкен. А бирок андан алыс кеткен убакытта аял киши күйөөнүн ыраазылыгын таба албаса, анда Кудайдын ыраазылыгын таба албайт. Эгерде аял киши үйүндө бактылуу боло албаса, көчөгө чыгып эч жерден эч убакта, урматтуу бир тууганым, бактылуу боло албайт. Азирети Пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат: "Кайсыл бир аял өлсө, күйөөсү андан ыраазы бойдон калса, бул аял бейишке кирет", — дедик. Бул хадисти жогоруда, урматтуу бир тууганым, дагы бир айттык. Башка бир хадисте: "Иза саллатил мар'ату хамсаха ва самат шахраха ва атаат ба'лаха фалтадхул мин айи абвабил жаннати шаат". Эгерде аял киши беш маал намазын окуса, бир ай орозосун кармаса, күйөөсүнө итаат кылып моюн суна турган болсо, анда бейиштин кайсыл эшигинен кааласа, ошол эшигинен кире берсин. Кааласа, Райяндан кирсин, кааласа, башкасынан кирсин. Бул ошол беш маал намазын окуган, бир айлык орозосун кармаган жана күйөөсүнө итаат кылып, ага моюн сунган аялга берилинген мүмкүнчүлүк, жеңилдик, ага болгон Кудайдын ырайым мээрими. Пайгамбарыбыз алейхисаламдан риваят кылган хадисте, имам Ахмад ибн Хамбал риваят кылат, Ибн Хажар Заважиде риваят кылат, башкалары. Имам Ахмадка таандык кылган хадис жогоруда келди: "Күйөөсүнө итаат кылып, күйөөсүнө моюн сунган аялга абадагы куш дагы истигфар айтып, күнөөсүнүн кечирилүүсүн тилеп, ага дуба кылат", — деди. Суудагы балыктар ага дуба кылат деди. Асмандагы периштелер бул аялга дуба кылып, күнөөлөрүнүн кечирилүүсүн тилеп, дуба кылышат деди. Күн дагы, ай дагы ушул аялга дуба кылып, истигфар айтып, күнөөлөрүнүн кечирилүүсүн тилеп, ага дуба кылышат деди. Эгер ошол аял күйөөсүн ыраазы эле кылып турган болсо. Демек, күйөөсүн ыраазы кылган аял периштелерди, ай менен күндү, ошондой эле суудагы балыктарды, абадагы кушту дагы ыраазы кылып, ошолор ушул аялдын күнөөсүнүн кечирилүүсүн тилеп дуба кылат. Кээ бир аялдар күйөөсү келгенде Куран окуп отурган болот, намазын окуп отурган, нафил намаздар, зикирин кылып, таспи тартып олтура беришет да, мен истигфар айтып атам деп. Эгер сен ордуңан туруп, ошол нафил ибадатыңды таштап, күйөөңүн көңүлүн ала турган болсоң, ошого чайын берип, кийимин колуна ала турган болсоң, сага асмандагы периштелер, абадагы куштар, суудагы балыктар, ал эмес, ай менен күн чогуу келип туруп сага истигфар айтат экен. Сен истигфар айтканың кабыл болот же болбойт, а бирок периштеники, иншалла, сөзсүз түрдө кабыл болот. وأيما امرأة عصت زوجها فعليها لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. Кайсыл бир аял күйөөсүнө моюн сунбаса, итаат кылбаса, ага баш ийбей турган болуп, ага күнөө кыла турган болсо, ага Аллахтын каргышы болсун, ага периштелердин каргышы болсун, ага бүтүндөй адамзаттын баардыгынын каргышы болду дейт. وأيما امرأة كلحت في وجه زوجها فهي في سخط الله إلى أن تضاحكه أو تسترضيه. Эгерде кайсыл бир аял күйөөсүнүн жүзүнө жүзүн каардуу кылып, жини келген абалда акырайып карай турган болсо, бул Аллахтын ачуусунан чыкпай жүрө берет, күйөөсү ага ыраазы болмоюнча же күйөөсүн аялы өзүнө ыраазы кылып, анын жүзүнө күлкү тартууламайынча. Аял киши күйөөсүнө акырайып карап, ага жаман көзү менен карап, ага тастаңдап карап, ошондой кылса, буга Кудайдын ачуусу келет, ал андан күйөөсү ыраазы болмоюнча. وأيما امرأة خرجت من دارها بغير إذن زوجها لعنتها الملائكة حتى ترجع. Кайсыл бир аял күйөөсүнүн үйүнөн анын уруксаты жок чыгып кете турган болсо, ал кайтып келгенге чейин периштелер бул аялга каргыш айтат, периштелер бул аялга лаанат айтат деди. Пайгамбарыбыз алейхисаламдан риваят кылган башка бир хадисте, урматтуу бир туугандарым: أربع من النساء في الجنة وأربع في النار. Төрт түрдүү аял тозокто, төрт түрдүү аял бейиште деди. فأما الأربع اللواتي في الجنة. Ал эми бейиште болгон төрт аял булар деди: فامرأة عفيفة طائعة لله ولزوجها. Бул аял такыба аял, бул аял Аллах Таалага жана күйөөсүнө итаат кылган аял деди. Жана бул аял ولود صابرة قانعة باليسير مع زوجها. Бул көп төрөгөн аял, сабырдуу болгон аял, күйөөсү таап келген нерсе аз болсо да, ошого каниет кылган аял, мына ушул аял деди. حفظت نفسها وماله صابرة وإن حضر أمسكت لسانها عنه. Бул аял, бул кандай аял? Бул аял деди, бул күйөөсү жок болсо, өзүн сактайт, күйөөнүн малын сактайт жана сабыр кылган аял. Күйөөсү бар келгенде, өзүнүн тилин сактаган аял деди. Күйөөсү жокто күйөөнүн малын сактайт, өзүн зынадан сактайт жана сабыр кылган аял. Күйөөсү бар болгондо, өзүнүн тилин сактаган аял деди. Төртүнчүсү: امرأة مات عنها زوجها ولها أولاد صغار فحبست نفسها على أولادها وربتهم وأحسنت إليهم ولم تتزوج خشية أن يضيعوا. Төртүнчүсү: бир аялдын көп балдары калды, күйөөсү өлүп, жесир калды. Ошол балдарды башка бирөөнүн көзүн каратпайын деп, күйөөгө тийбестен, башка бирөөнүн жаман сөзүн угузбайын деп, балдарына туура тарбия берип, эрезеге жеткирген аял дагы мына ушундай бейишке кире турган аял деди.